Do you feel the vibes? Баарыңыздар менен меники дагы кечээ түнү саат түнкү 23:12де чалды. Мен да ушул Сбербанктан чалып жатамын деп. Мен да сизге окшоп дөлдүрөп, макул деп, мен карточкамдын полный данныйларын берип койгон болчумун ишенип. Бир маалда ушундай номерлер келет, беш номер келет, мага айтып туруңуз деп. Баардыгын отчет мочетту менен эмне деп СМС келип атканынын баардыгын мен да кашайтып, мен да жиндүү болуп, ошентип берип коюп, картаман 130 000 рубль снимать этип алды. Эмне кылышымды да билбей атам. Мен да Сбербанкка барсам, өзүң бериптирсиң деп койду. Эмне шордукка келдик, ай? Ассаламу алейкум, мекендештер, кыргыз элим! Тынчсыңарбы, амансыңарбы, чарчабай иштеп жүрөсүңөрбү? Туугандар, биз силерге бир кабар берип коеюн дедим эле. Азыр менин бир Сургутта бир акеме, атын айтпай эле коеюн, ошого банктан чалып, банктан деп чалыптыр. 2-3 күн, 2 күн болуп калыптыр. Бир чужой эле номерден чалып, биз сиз банктан бонус подключен экен, 8000 утуп алыпсыз, ошону номериңизди айтсаңыз, карта номерди деп. Анан бул билип калыптыр дагы: «Подождите, подождите, сейчас я банк скажу, банкка позвоню потом», — десе, «через 5 минут перезвоните» деп телефонду коюп коюптур. Банктын сотрудниктери качан чалганда цифраны сурабайт, айтат: акыркы төрт цифраны айткыла дейт, болду, полный цифраны айтпайт. Арка жагында жана КИФти, үч цифраны дагы, ошону дагы сурап атышат, аны дагы айтпагыла. Банктан деп чалдык дегенде сразу эле өчүрүп койгула и картаңардын 16 цифрысын бербегиле. Ошо бул азыр кечээ дагы бир эжешадан келди эле бир ушундай нерсе. Азыр мына Сургуттагы иштеп жүргөн бир тууганыбыздан келди мага: ушуну кабар берип кой сөзсүз, кечиктирбей деп. Ошо абайлаңыздар, туугандар. Мээнет менен иштеп атканда ошо мошенниктерге акчабызды берип койбойлу. Бул кабарды баардыгына таркатып койгула, туугандар, Сургутта контагыңарда, группаларыңарга.